Туған екеніңіз үшін де іші қалай. Құдай үшін, ата бабаларыңыздың арбақтары үшін мені тірілі өлтірме. Күйім бар, қызым бар, атынем бар. Алардың бетін қантып қарай мен жекебай. Қалаған жұмысымды атқарып берейін. Кереңді жойын, даратқан аңын тазалайын. Мұл отырмақтарым тұтылған че енше. Мені қанты ұшында ұпласызге қиясын. Жоқ, жекебай. Мен іште алмайын. Іште алмайын, жекебай. Жоқ, жоқ, жоқ. Ушул чыгарма мен аябай кубулма толгон анткени бул чыгарма менен бүтүндөй областты Кыргызстанды айланып чыктык. Менин балалыгым Ош шаарына караштуу Жапалак айылында өткөн. Мен 1976 жылы Жапалак айылында туулганмын. Менин балалыгым аябай жакшы өттү десем болот, анткени мен кичинекей кезимде ушу бала бакчага бардым, лагерге, мектепте окуп жүргөндө лагерге бардым. Жакшы күндөр мен азыр көз алдымда элестетип турат ошол күндөрчү, анткени мен балалык күндөрүмдү бактылуу өткөрдүм десем болот. Көп конкурстарда, мектеп учурунда конкурстарга катыштым. Жакшы, аябай активистка кыз болчумун. Көп мугалимдерден алкы сөздөрүн ээ болдум. Мектептеги мектепте жүргөндө ошо бизди лагерге жиберет эле. Лагердеги күндөр, садикте бала бакчага барган күндөр аябай көз алдымда. Азыркы чейин ушу поезд сыяктуу эскерип, аябай эстеп турам. Мен номер 35-чи Жора Атабаев атындагы мектепти бүттүм 8-ге чейин. Бизге 8 жылдык болчу. Андан кийин 8-ден кийин 34-чү Чолпонбай Төлөбердиев мектебин 2 жыл ал жакта окудум. 1984 жылы биринчи класска биринчи жолу мектептин босогосун аттагам эсимде. Бизде андай азыркыдай букеткүл жок болчу. Момундай розаларды кагазга ороп алчубуз. Кагазга ороп алып, бантиктерди байлап, аябай тоңп койгон кичинекей томолок кыз болчумун. Барып мектепте анда биз окуган убактачы, мен биринчи барган убакта эжеке дегенде таң калчу элек, ушунчалыкчы эжеке саламатсызбы эжеке депчи. Аябай суктанып эжекегечи мектепке кирип таң калыштуу окуялар көп болчу. Жакшы күндөрүм азыркы чейин эстейм. Кичинекей кезимде ата энем айтпай, анда бизде фотограф деген аябай баалуу эле го. Бизге келип фотограф келип тартып кеткенде, айылда тартып кетип, мен айтпай сүрөткө түшүп, ал убакта 90 сом экен да. Мен аны билбейм да, сүрөткө түшкүлө десе өзүм түшүп алдым да. Аны үйгө көтөрүп келгенде эле канча сом десе 90 сом депчи. Аны урушка анда дагы сүрөтүм бар, бекитип койсом керек. Могу жеринде измеликти чоң байлап алганмын. Аны мен аябай урушканда тилдепчи, сен эмне үчүн мага айтпай сүрөткө түшөсүң, өзүң билемдик кыласың депчи. Бирок ошол сүрөт азыркы чейин калды да мендечи. Бир чети мен үчүн жакшы, бир чети күлкүң келет. Ошо. Мен бала кезде эле ырдап жүрчү экенмин да. Бала кезде үйдөгүлөрдүн сөзүн укпай, жанагындай агылдарга барып алып, тазиптерди ургулап, чуук менен ырдап ошентип жүрө берчү экенмин. Аны артист деп койчу экен. Ошентип жүргөн убакта бизде баягы мектепте окуп жүргөн кезде сочинение жазат элек, изложение жазат элек. Ар бир кесип ардактуу деп. Ошондо ким болосун дегенде мен ушу актриса эмес, ырчы болом деп жазчу экен. Ырчы болом депчи. Анан эми баягы ырчы менен актрисанын деле азыр айырмасы жок болуп калды го. Кудай буйруп ошо өзүмүн тилегим көксөгөнүмө жеттим. Мен
мындай болду да, биз ошол жана айтып кеттим го, жүрөлчү жүрөк урутпай чыгармасынан Мамакеев санаториясына барып коюп келдик да. Анан ошондо барып ал жерде эс алуучулар бар экен, жаштар бар экен, форумга катышкан жаш кыздар бар экен. Барып мен ойногондо эле келип эле артыман келип чуркап калды, эже мен актриса болуп ойногум келет депчи. Мен айтар элем, актриса болуш үчүн эң биринчи жүрөк керек, ошол фанат болуш керек да, ошого чыдаш керек. Бардык нерсеге чыдаса, жүрөк эме кылып, мисалы ойногондо деле, тамак жасаганда деле жүрөгүң менен жасайсың да, көңүл буруп ошондой нерсе да, бардык нерсени сүйсөң ошол нерсенин акыбети кайтат деп ойлойм.